Ушул жолубуз тамтыгы чыгып, дизель трактор, КАМАЗ жүрүп калган эле. 100%ге өзгөргөн жол. Бурда бурун биринчи скоростто жүрдүң, азыр үчүнчү скоростто жүрөсүң да азыр. Ош облусунун Кара Суу районундагы Курбан Кара Кемпир Абад автоунаа жолунун курулушу Кыргызстан эгемендүүлүк алганга чейин башталып, кийинчерээк ар кандай себептер менен жол куруу иши токтоп калган. 30 жылдан ашуун убакыттан бери кароосуз калган жол аталган аймактын тургундарынын суранычы, Жогорку Кеңештин депутаты Абдывахап Боронбаевдин өкмөткө берген сунушунун негизинде шагыл төшөлүп, оңдоло баштады. Урматтуу депутатыбыз Боронбаев Абдывахап Жолдошевичтин суроо талабына ылайык, Транспорт министрлигинин балансында Курбан Кара Кемпир Абад Кара Суу автожолунун 5,5 чакырымына шагыл төгүлүп, оңдоо иштери жүргүзүлүп жатат. Узундугу 5,5 чакырым, туурасы 40 метрди түзгөн жолду Кара Суу районунун Сары Колот, Сарай жана Сабай айыл өкмөтүнүн тургундары пайдаланышат. Буга чейин жамгыр жааганда жолдун ортолору көлмөгө айланып, анысы аз келгенсип, андагы ири таштар унаалардын жүрүүсүнө тоскоолдук жаратып келген. Ушул жолубуз тамтыгы чыгып, дизель трактор, КАМАЗ жүрүп калган эле. Төрт беш айылдын жолу. Ал эле эмес, дыйкандар келет жайындасы миңдеген. Канча машиналар талаада, ушу ходовойлор чачылып калчу эле. Мурда жеңил машинасын Курбан коюп коюп, бияка портер сортер менен келчү эле. Бир депутатыбыз кичине ушунга жүгүргөн экен, Боронбаев Абдыбапты деген. Ушул балага рахмат. Президентибизге ушуларды колдоп берген. Жакшы, рахмат ушу иштеген балдарга, минтрастарга. Мына калың кылып төгүп атат. Негизинен кайракы адырларга арпа, буудай, суулуу жерлерге килас, шабдалы, алма сыяктуу бак тиккендер, ошондой эле беде, күрүч жана башка эгиндерди эккен дыйкандар Курбан Кара Кемпир Абад жолун пайдаланышат. Эми бул жол оңдолуп бүтсө, дыйкан фермерлерге да бир топ жеңил болот, анткени алар бул жолдон күн сайын жеңил унаалар менен катташат. Ой, мурда бул жүрүш кыйын, сайдын ташындай эле да, сайда таш кандай болсо, ошондой таш чыккан. Азыр шагал төгүлүп, сүрүлүп, Кудайга шүгүр, жакшы өзгөрүш, жакшы, жүдө жакшы. 100%ге өзгөргөн жол. Бурда бурун биринчи скоростто жүрдүң, азыр үчүнчү скоростто жүрөсүң да азыр. Yengil mashina yuramasdi boshida, hali yengil mashina tagida kartadagi tosh tegib, teshib, ko'p qiynalgan. Hozir tekizlab qo'yib. Alloh rozi bo'lsin, qilgan mehnatinglardan Alloh rozi bo'lsin. Yo'l yaxshi bo'lyapti, Xudo xohlasa. Opaga ham cho'ng rahmat, shu yo'lni chiroyli qilib boshlab qo'yibdir. Oxirigacha bitirib bo'lsa, undan da so'nim bo'ladi tamom. Rahmat Vahob akaga ham. Оңдолуп жаткан жолдун жалпы узундугу 5,5 чакырым, туурасы 6 метрди түзөт.